Саламатсыздар урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин чыгармачыл топ бүгүн бизге Боордош, Тажикстан Республикасынын Борбор шаары, Дүйшөмбү шаарындагы Ноорус 2018 майрамын кандай тосуп жатканын сиздерге чагылдырып көрсөтүү максатында келип отурат. Мынакей бул турган аянтчада азыр борбордук аянтчасы деп айтып өтсөк болот, опера балет театрынын жанында экен. Ноорус 2018 майрамынын ачылышы болуп жаткан үчүн Ноорус майрамы Тажикстанда өзгөчө салтанат менен өткөрүлөт. Өлкөнүн ар бир жеринде майрамга даярдык эрте башталып, кичинесинен чоңуна чейин бул күндү чыдамсыздык менен күтүшөт. Тажиктердин айтымында жаздын жаңылануунун майрамын алар расмий жаңы жылдан дагы жогору баалашат. Албетте, кандай майрам биздин жаш жеткинчиктер, бөбөктөрсүз болбосун Тажикстанда дагы, Душанбедагы ошондой болуп уланып атат. Мынакей өзүңүздөр көрүп аткандай биякта жаш кичинекей жаш тажиктин балдары улуттук кийимдерин кийип, майрамдык маанайга, салтанатка катышууга даярданып турган учурлары. Урматтуу телекөрүүчүлөр, Душанбе шаарында Ноорус 2018 салтанаты уланып жатат. Мынакей мен турган бул жерде тай казан деп айтууга болбойт экен, чакан казанда атайын Кыргызстандагыдай эле булар дагы сүмөлөк жасашат экен. Чындыгын айтсак, өң абдан кооз экен да, ичинде өзүңүздөр көрүп аткандай эле жаңгак жана башка азыктар, жер жемиштер бар экен. Сүмөлөккө эрте даярдалган өңгөн буудайды атайын идишке салып, аны майдалап, жанчып, суусун чыгарышат. Казанга чөп майы куюлуп, аны менен сүмөлөк жабышып калбаш үчүн идиштин ичин толугу менен майлашат. Өңгөн даярдалган буудайды эки жолу сууга чайкашат. Суу муздак болуусу зарыл. Буудайды электен өткөрүшүп, суусу казанга куюлат. Андан соң казанга ун салынат. Аны дагы электен чыпкалашат. Сүмөлөктүн өңү күрөң болушу үчүн кара ун колдонулат. Унду сөзсүз колдору менен аралаштыруу керек. Андан соң казанга от жагылат. Кайнаган соң кумшекер татымга жараша салынат. Аягында сүмөлөктүн өңү күрөң болгон соң ага 7 таш же 7 жаңгак салынып, каалоо тилектер айтылат.
Дүйшөмбү шаарынын бардык булуң бурчунда ыр жаңырып, улуттук кийимдери кийилип, андан тышкары ар кандай кол өнөрчүлүк көргөзмөлөр коюлуп, алардын ичинде албетте тажик ашканасы да бар. Норус 2018 Дүйшөмбү шаарында негизи Кыргызстандыкындай эле Бишкектегидей эле дасторкон менен тозулат экен. Мынакей биз турган ушу жайма базарында азыр Норустун дасторконуна коюлчу ар бир азыктар бар экен. Ал жөнүндө бизге кененирээк Инна тааныштырып бермекчи. Инна, здравствуйте. Интересно вот это блюдо. Что это такое вообще? Это хавло. Это хавло называется. Халва, готовится, да, готовится в кипящем масле из муки. Очень долго жарится с добавлением сахара. Это хавло. Но королевой стола является суманак. Суманак, который готовится целые сутки на огне, на основе проросшей пшеницы. И 24 часа этот суманак готовится в казане женщинами, которые непрерывно помешивают его. Окей, мы это хорошо знаем. А вот это блюдо, что это такое? Это тоже хавло, но уже белого цвета. Хавло и сафедак называется. Как? Хавло и сафедак. Как переводится вообще? Белая халва. Белая халва. Да. Ага. А они сладкие, да, вообще? Да, да, с добавлением сахара. Добавление. Вот это вот блюдо нам очень интересно. Не блюдо, это просто... Это орзук. Готовится на основе дрожжевого теста. Жарится в кипящем масле. Называется орзук. Это сладкое? Нет, это не сладкое, это соленое жареное тесто. Хорошо. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мынакей сиздер көрүп аткан бул кыргыз менен казактын дасторконунда дайыма коюлчу майрамдык маанайдагы жөн эле өзүбүз жей турган боорсок деп аталган азык мынакей бул жерде да бар экен. Тажиктер бирок муну башкача ат менен атайт экен да, эң негизгиси кооздоп коет экен тешик менен. Давайте я попробую. Даама татып көрөлү, кандай даамдуу эмеспи? Вкусно, даамдуу экен. Спасибо. Дальше идем. Вот еще вот это блюдо нам очень интересно. Гречка в тыкве. Угу. Гречка пареная. Пареная гречка, которая готовится в духовке и в тыкве. Она парится прям в тыкве. Это гречка просто, да? Да, просто гречка в тыкве. Это национальное блюдо? Да, это тоже национальное блюдо. Таджикское национальное блюдо. Дальше идем. Вот это что это такое? Это называется ширбринч. Это рисовая молочная каша. Пожалуйста, чагалдак. Чагалдак, да, тоже национальное таджикское блюдо, которое готовится из теста. Тесто острое, попробуйте. Острое тесто. С добавлением зелени. А какие зелени? Это гашнич, пёс, это лук, зеленый лук, еще что, петрушка, кинза. Вся зелень, которая встречается на базаре, мы режем и добавляем вот в чагалдак. Вкусно, спасибо. Шкамба – это вареная требуха. Вареная требуха с добавлением гороха. Требуха чего? Коровья? Коровья, да. Понятно. Вот скажите, пожалуйста, мы посмотрели, и пироги у вас здесь есть. Вот нас интересует лепешка. Эта лепешка называется чапоти, раскатывается очень тонко и, значит, печется в горячем тандыре. Очень быстро. Ну, это вот у нас... Это лаваш, да, лаваш. А по-таджикски называется чапоти. А когда они готовятся? Каждый день или это только по праздникам? Это в праздничные дни, в дни свадеб, в дни каких-либо национальных мероприятий, да. Да. А так на повседневной кухне? А на повседневной кухне нет. На повседневной кухне можно вас? пекутся вот такие лепешки.
В повседневном употреблении используются вот такие лепешки. Обыкновенная толстая А лепешка. как готовится эта лепешка? Потому что огромная, в тандыр это не поместится. Нет, почему? У нас очень большие тандыры, и сейчас эта лепешка, она испечена в тандыре. Значит, поздравляю всех кыргызстанцев с весенним праздником Навруз, с праздником весеннего благодействия, с окончанием весны. Всем благополучия, здоровья и долгих лет жизни. Кылымдарды карытып, бабалардан калган достук мамилени бүгүн дагы Тажикстандын Ордо калаасын кыдырып жүрүп байкаса болот. Кыргыз калкына каалоо тилек айтаар элем деген адамдардын дагы саны көп болду. Мой брат кыргыз, я полюбил твою страну. Она похожа на красавицу весну. Живут здесь разноликие народы. И стала ты свободной сквозь века и годы. Историю любви объединяет нас. Таджичку Каныкей взял в жены твой Манас. Идет по кругу чаша горного кумыса. Вновь зазвучали струны. Доброго Камуса. Всему кыргызскому народу я желаю счастья, благополучия, процветания, щедрого благополучия и изобилия в каждый ваш дом, в каждую семью, долголетия вашим родным. Киргизскому народу процветания, удачи, благополучия, конечно же, мир над головой, и чтобы каждый житель Киргизстана знал о том, что он почетный гость в Таджикистане. Мы всегда любим, ждем, и, конечно же, ни один таджикский житель не обойдется, так скажем, грубо, он всегда будет ласков, гостеприимен. Навруз – это мой любимый праздник, это любимый праздник всех таджикистанцев. Я думаю, что и в Кыргызстане тоже к этому празднику относятся с большой любовью и трепетом. В этом плане мы очень похожи друг на друга. Я знаю некоторых журналистов из Кыргызстана. Мы очень дружны, у нас очень много общих тем. Я скажу, что и раньше было, а теперь еще больше умножилось. Это во много раз. И вообще этот праздник, тем более я хочу поздравить со светлым Наврузом всех кыргызстанцев. И вот большой горячий привет от всего Таджикистана, всему Кыргызстану. Салам алейкум, все друзья с Кыргызстаном. Я всех вас поздравляю. Иди Наврузи, мубарак бошад. Хочу сказать все счастливы и удачи. Всего хорошего вам и здоровья. Жалпысынан таджик эли күн менен түн теңелип, жылуулуктун үстөмдүгү, табиаттын жандануусу башталган жаңылануунун символу Ноорус майрамын тосуу менен жаратканга ыраазы болуп, дасторкон жайып, маанилүү маселелерди чечип, аруу тилектерди тилеп келишет. Ал эми майрамдык маанай жана эс алуу күндөрү 6 күнгө уланмакчы. Мурат Жолокеев, Бакыт Байбосунов, СТВ, Душанбе шаары.